алуи негизинде жасалган. Алуи персиги менен же алуиге шапталып кошулган ширеси жөнүндө айткым келип турат да. Негизинен биздин продукциялардын баардыгы эле мынал соктордун баардыгы эле организмди тазалоочу касиетке ээ да. Эгер мынал сок калбай калса ойлонбой туруп эле ягодный нектарды же персикти деле берсек болот өзү. Мине булардын баардыгы тазалоочу касиетке ээ. Мындагы бар ферменттердин баардыгы нектарда деле бар, эмеде деле бар, персиги менен сокто деле бар да. Анан мен айтып турган бул алоэнин персиги менен согу, мына сары тамкадагы согу. Бул негизги курамы алоэ плюс ошого шапталы кошулуп жасалган. Шапталда негизинен А бета-каротиноиддер деп коет да. Ушул нерсе болгон үчүн бул түнкү көрүү, анан күндүзгү көрүү үчүн аябай жакшы да. Ошондой эле өтө күчтүү антиоксиданттар болуп саналат. Мында дагы антиоксиданттардын булагы болуп саналат шапталы. А бета-каротиноиддер деген эмне? Бул негизинен биздин көрүү органыбызга А витамини өтө керектүү болуп саналат. А ошол А бета-каротиноиддер бул А витаминин булагы болуп саналат. Мындайча айтканда да, өтө күчтүү булагы болуп саналат. Ошон үчүн бул негизинен түнкү көрүү, күндүзгү көрүүгө аябай жакшы. Анан ошондой эле бул шапталы курамында болгон үчүн мында калий дагы бар. Калий бул жүрөктүн иштеши үчүн өтө жакшы болуп саналат да. Ошон үчүн жүрөктүн саламаттыгы үчүн аябагандай сунуштасак болот бул нерсени. Ал персиги менен сокто. Жана ошондой эле бул запорго аябай жакшы. Ишчи катуу көйгөйүнө дагы иштей жумшартып берүүчү, айдоочу болуп саналат да. И одновременно бул деле организмди очищение жасайт. Клеточный уровеньде проникать этет, өзүңөр билгендей эле бул алоэнин курамында лигнин деген нерсе бар да. Лигнин бул эмнеге төрт слойго чейин проникать этип клеточный уровеньде тазалайт. А ошон үчүн мынанын курамында да ошол лигнин бар, алоэ болгон үчүн мында да ошол лигнин бул запорго аябай жакшы ичегин ичип эле баягы эми больницада биз ичегине очищение жасап атабыз, ушундай кылып атабыз деп эме кылат го, клизма жасатышат, башка кылат, ал ичегинин ортолугун эле жасап атат да. А буга муну менен эгер ичилип запорду эме кыла турган болсо клеткалардын ар бирине чейин сиңип жакшы. Анан ошондой эле бул кожадагы проблемаларга дагы аябай көп сунушталынат. Кимде мындай кожа болсо, а бета-каротин деген нерсе бул кожага дагы табылгыс нерсе. Кимде мындай кожада проблемалар болсо көбүнчө сунушталынат. И печенди кожадагы проблеманын негизги себеби болуп бул көбүнчө боор болуп саналат да. Ошон үчүн бул боорду дагы жакшы тазалайт. А боор таза болсо уже лицого дагы жалпы эле денеге дагы жакшы да, аябагандай жакшы болуп саналат. Анан эгерде кишиде обязательно предлагать этип атканда сураш керек. Эгер сахар оорусу болсо бул бир аз сладкийраак болот, анда лучше мына желтой банка менен эле сунушталган жакшы өзү. Ошол табигый кыштын күнү деле, жайдын күнү деле муну иче берсе болот. Если даже проблемасы жок киши просто суусундук катары эле колдонсо болот. Жайдын күнү күнү өтө ысык болгондо лед салып, муз салып деле иче берсе болот просто. Көңүлдү ачуучу, сергитүүчү, күч берүүчү, иммунитетти көтөрүүчү катары дагы болуп саналат.